Вот первый пациент, 14 лет. Сейчас уже заведем в операционную и начнем уже забор костного мозга. Бүт баары жакшы болот, э? Э? Молодец. Биздин президент Садыр Нургожоевич бизге тапшырма берген. Балдардын онкозаболеваниясы менен көп оорулар болуп, чет өлкөгө чыкканда чучук алмаштыруу бир 130дан 160 миң долларга чейин келчү. Алардын каражаттары көбү жок болуп калып, чыга албай калып, осложнение болуп, жаш кичинекей балдар өлүп калчу. Ошол 9 айдын ичинде биз полностью подготовительный работаларды өттүк, оборудованиянын баары алынды, керектүү химия препараттарын баары алынды. Бул костный мозгку пересадка кылганда биринчи онкозаболевание менен ооруган балдардын баардыгы химия терапия алышат. Булар бир айга жеткен, бир айдан бери даярданып атышкан. Бүгүнтөн баштап азыр забор костный мозгка кылынат и алынып бүткөндөн кийин алардын баарын обследовать этилет. Ошол кезде чоң дозада химия препарат берилет. Минимальныйга түшкөндөн кийин тиги чогулткан костный мозгду биз киргизебиз. Ошондой эле алла деп коет, ал донордорго биз даярдап атабыз. Донорлордон дагы биз костный мозгду алып, ошол эле кезде процедуралардын баары болот. Чет өлкөдө бул операция 130дан 160 миң долларга турат, только операциясы. Калгандарын андан аркысы да көп каражат кетет. Бул жердеги азыркы кезде баардык керектүү дары дармектердин баардыгы алынды, оборудование алынды. Ошол расходтордун баардыгы биздин президент Садыр Нургожоевич өзүнүн президентский фондунан берип атат. Толкунданып атат, сүйүнүп атам. Ошого баягы өмүр бою дары ичпегениме сүйүнүп атам, оорудан кутулам деп. Анан уже химия терапия алган үчүн мен үчүн страшный деле эмес химия алыш. Уже көнүп калган нерсем. Кандай кыйналып, кандай побочкалар болот, олорду уже билем. Ошого көтөрүп кетем деп эле ойлойм, операция баардыгын жеңем деп. Коркуу сезим жок.